Бүгүн мен 5 октябрь бүтүн дүйнө эл юмак күнү. Биз бу байрамчылыгы Түркмөнстандын Билим министрлиги менен саф менен билетке белгиледик. Аны эмне белгиледик? Биз Түркмөнстандын түрлүү күнчөктөрүнүн, вилаяттарынын окуучулары hem de Ашхабад шаарынын окуучулары онлайн сессия жыйынтыгы. Ал сессияда мага элдери эмне үчүн юмманы, качан юмманы ве эмне юмманы деген сурооларга жооп бердик. Сессияда hem окуучулар өрөнүшкө катышты ve мен өрөнүүмдө шон чаранын кормойчуларынын hem de Kavak'ın etnamı ikiye yarın.